37 000 долларга бир бөлмөлүү квартира сатылат. Издеп жүргөндөр барбы? Арзан квартира чыкса, айтып кой деген бир туугандарым, эже акелерим, каякта жүрөсүздөр? Мына, бир бөлмөлүү квартира таап койдум. 37 000 доллар кеми бар. Техпаспорт колунда. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр жана бул видеону жоготуп албайын дей турган болсоңуздар, лайктан басып, сактап алыңыздар. Мен турган жер Южный, баарыңыздар билесиздер. Бул жак Төлөнов көчөсү. Ориентирди сиздер Южныйдагы мына жаңы домдун нар жагында жайгашкан ДОСААФ автошколасын алсаңыздар болот, баары билет. Ушундай асфальт болунган Төлөнов көчөсүндө, 65 дайректе эки этаж домду көрө аласыздар. Сатыла турган бир бөлмөлүү квартирабыз ортоңку подъездде, биринчи этажда. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө квартирага келип калдым. Бир бөлмөлүү квартира сатылат, өтө ходовой болот, билесиздер. Бир комната квартиралар чыгат, сатылат, чыгат, сатылат. Андыктан жакшылап аракетти кылыңыздар. Мына, так, азыр бул жер коридор болуп атат, мына могул жак подъезд, могул жак подъезд. Подъездден кирсеңиздер, бул жак башка квартира, соседиңиздер, ал сатылбайт. Коридордон киргенде мына мен турган квартира сатка чыгып атат. Жүрүңүздөр, кирип көргөзөйүн. Бир комната квартира, квадратурасы примерно 28-30 ушундай чыгып калат деп атат ээси. Киргениңиздерде санузел, кухня, эми могул жак зал, конок бөлмө. Так, мына байкаңыздар. Жеңгебиз мына кийим тигип иш кылат окшойт, машинкалары бар экен, айнек терезелери пластик, решетка менен, безопасный да. Мына жакта төшөк салынып турат. Бул жак шкаф, диван, бүт баардыгы ушул жакта болуп калат, досторум. Жүрүңүздөр, эми кухняга өтөйлү. Суу, свет, центральный канализация, газ, баары бар, баары бар. Бир эле отопление жок экен эми, сөзүнүн ачыгы, бирок теплый пол дейт. Квартирачы өтө мындай теплый пол эле жетет экен, кышында жылуу сонун болот экен. Андыктан бул кирпичный дом, билесиздер, салкын болот жайында, кышында жылуу болот. Мына газ бар, жеңелерибиз газ менен тамакты кыла берет. О, мына жакта раковина, суу чыгат, айнектери решетка менен, безопасный. Мына жак стол, стул, стиралка, холодильник. Кыскасы, кухнясы чоң экен. Баасы 37 000 доллар, анан кеми бар, түшүрүп берет, балким 36га, балким 35ке. Кыскасы, ал жагын хозяин менен сүйлөшөсүздөр. Хозяиндин эки номерин жазып коем, баарыңыздарга ийгилик. Бул жак санузел, ажаткана, ванна, аристон. Жакшы, азыр эми бир комната квартиралар чындыгында тез сатылат. Андыктан азыр мындай баага жок. 37 000 доллар, элестетиңиздер. Квартиралар азыр жаман кымбаттап кетти. Андыктан аракетти кылыңыздар. Лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тараптарга жиберип койсоңуздар деле болот, алар дагы кирип көрүшсүн.